Бишкек шаарынын коменданты Оразалиев Алмаз Кыдырмаевич өзүнүн брифингин берет. Алмаз Кыдырмаевич бүгүнкү күндөгү ушу Бишкек шаарында кечеги күнгө катталган кылмыштар боюнча, эреже бузуулар боюнча, негизи Бишкек шаарындагы абал боюнча кыскача маалымат берип келет. Доброе утро, уважаемые телезрители, радиослушатели! Мы начинаем нашу традиционный брифинг в пресс-центре республиканского штаба. Сегодня у нас в гостях в пресс-центре заместитель министра внутренних дел, комендант города Бишкек Оразалиев Алмаз Кыдырмаевич. Алмаз Кыдырмаевич, вам слово. Рахмат, Чыңгыз мырза. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бишкек шаары боюнча коомдук коопсуздук кырдаал туруктуу жана көзөмөлгө алынууда. Туруксуздукту болтурбоо максатында Бишкек шаарынын ички иштер башка башкармалыгынын жана куралдуу күчтөрүнүн өздүк курамы тарабынан коомдук коопсуздукту жана жарандардын коопсуздугун камсыздоого багытталган иш чаралар жүргүзүлдү. Бишкек шаарынын аймагында өзгөчө кырдаал учурунда коомдук коопсуздукту сактоо максатында баардыгы болуп 120 пост коюлду. Кечки убакта чоң блок посттор 41, андан тышкары кичине блок посттор 79. Бишкек шаарында аймагында коменданттык саат учурунда коомдук коопсуздукту сактоо максатында ички иштер органдарынын кайгуул иштерин алып барышууда обсервация, блокпост жана жөө патруль. Бишкек шаарында аймагында дагы эле кайталап коеюн, дагы эле дезинфекция, өзгөчө карантиндик санитардык зонада болуп атат. Коменданттык саат жарыялангандыгына карабай, коюлган талаптарга баш ийбей көчөдө жүргөн 157 адам, анын ичинде 134 эркек, 23 аял, алардын ичинен жаш өспүрүм үчөө, чет өлкөдөн келген жаран бешөө райондук ички иштер башкармалыгына жеткирилген жана 98 протокол түзүлүп, ошол коменданттык сааттык бүткөндөн кийин алар баардыгы кое бердик. Уважаемые соотечественники, хотел бы вам донести оперативную ситуацию по городу Бишкек. Значит, на сегодняшний день криминогенная ситуация стабильная. Силами городского главного управления внутренних дел города Бишкек и силами вооруженных сил Генерального штаба Кыргызской Республики проводится работа по обеспечению безопасности граждан. Всего, значит, выставляется 120 постов, из них 41 по периметру города Бишкек. Помимо этого, внутри у нас 79 постов. Так же, как я до этого говорил, у нас действует санитарно-карантинная зона, в которой мы проводим дезинфекцию. За нарушение комендантского часа было задержано 157 человек, из них 134 мужчины, 23 женщины, а также 3 несовершеннолетних. Также были задержаны 5 иностранных граждан. Все они были доставлены в районное управление внутренних дел, после чего были отпущены. На 98 составлены протоколы. Вот. Я бы еще раз хотел бы обратиться к жителям города Бишкек, попросить, чтобы не выходили без надобности на улицу. У нас есть только три причины выйти на улицу. Это у нас аптека, продуктовый магазин и поликлиника. Если есть какие-то проблемы, можете звонить на горячую линию комендатуры, а также у нас есть экстренные службы. Это 102, 103, 112, которые мы обязательно придем на помощь и поможем каждому, у кого есть какие-то проблемы. Спасибо. Тартип бузган жарандарга кандай чара көрүлүп атат? Тартип бузгандар адамдарга сөзсүз протокол түзүлөт, ошол бузуулар кодекс негизинде биз чара көрөбүз. Кандай бул, акчалай эмеби, жазабы же кандай? Эми эскертүү бар, анан дагы айып салынат. Чоң рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, радио угармандар, бүгүн республикалык штабтын пресс борборунда Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары, Бишкек шаарынын коменданты Орозалиев Алмаз Кыдырмаевич болду. Алмаз Кыдырмаевич ошо Бишкек шаарындагы кечеги болгон абал тууралуу, кечеги күнү болгон абал жана кандай иш чаралар боюнча жүрүп жатканын маалымат берип кетти. Сиздер бизди ЭЛТР телеканалы, КТРК, Ала Тоо 24, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ, ЛФМ жана ЭЛТРдин YouTube каналы аркылуу, мындан сырткары Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, Биринчи радио баракчаларынан көрүп уга алдыңыздар. Уважаемые радиослушатели, телезрители, вы нас смотрели в прямых эфирах на телеканалах КТРК, Пирамида, ЭЛТР, Ынтымак ТВ, Ош ТВ. Кроме того, на радиостанциях Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ, ЛФМ, на YouTube канале ЭЛТР и на страницах в Фейсбуке Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, Биринчи радио. Спасибо.